Тайды кара. Бул тайдын породасы кандай? Аралашма. Аралашма. Мына палбанды ham тартып. Бунун жашы канчада? Кулун, кулун, 4 айлык кулун. 4 айлык кулун. Баасы канча экен? Баасы кымбатыраак, баа болуп атат, карасаңыз. Зыян болсо кайда бул, кара. Категория. Ур. Бир айдан кийин. 50 000 баа бердиңизби? 50 000. 52 000 бердим. 50 000 бердим, аке. Тайды канча? Тайды өзүм саттым, аке, өзүм саттым 54 000ге. 54 000ге? Шеттен алып келген элем. Аны билгенде да аркасына дегенсиң. Баштан мен сизге арзан бердим, атасын 800 000ге саткан. Айгүл мен. Улук, сен саттың тайды? Тайды мен саттым. Канчага? Аттым. Качан саттың? 54 000ге. 54 000ге дейт. Туяктарды карасаңыз, полторашканын туягы. А? Туяктары жакшы. Кутулдан жерде туруп турбайсың. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Бүгүн 6 октябрь 2021 жыл, туугандар, Жаңы Ноокат жылкы базарына кирген жылкы базарды тартууну мен баштайын. Асал, ат сизденби? Ha, менен. Жашы кандай мунун? Жаш 5-6. 5-6, а? Жазгы 6 жашар. 6 жаш болду жаз. Респект экен. Ey ukam, өзүң билип турасың, мени кыйнаба. Камдар бар, мен сага ялага кирип турганда айтсам, аша аттым Айым, миллион жалага деди. кирип турганда бирөөсү сен айтат. Миллион деди дедим. Баасын канча дедиңиз? 250 дедим. 250 миң. Канча сурадыңыз, аке? Я ал. Мени кара. Атың ким эди? Абдували. Абдували. Кагып көрдүм атты, ат минилген эмес. Какканды отап алдык. Эки камт жесин да нан билесиң. Ат жеңил. Тура баламдан 2 кило ашык жем жебейт. Мындан кийин сиздерге, туугандар, мына ушул аттын баасын жана ошондой эле жашын билип өтөйүн. Аттын жашы кандай, аке? Канчада? Жазга 5 жашар мынакей. Көрдүңүздөрбү? Улакка чабылып көрдүбү буга чейин? Улакка да чабылган. Ишкечи? Ишке салынган эмес. Бою канча чыгат, бийиктиги? Билбейм, тошуйсуң. Өлчөп көр. Өлчөп көргөн эмессиз, а? Туугандар, атка баа бериңиздер. Баасы канча экен? 250. 250 миң. 250 миң кеми бар, сүйлөшсөңүздөр болот. Биз ээсинин телефон номерин калтырып кетели. Ат жаккан болсо байланышка чыгасыздар. Жерде кашка, а? Номериңизди айтып кетиң эми. 0777. 0777 менен 59 88 71. 59 89 88. 88 71 номерине байланышка чыгасыздар. Атты бир алдын бери карачы, укам. Жеңиш. Эй, Жеңиш. Бери кара бир мындай. Мынакей. Атты көрдүңүздөрбү? Көкөрөктөрүн дагы, алдын көрүнүштөрүн дагы. Базар багыл элек, а? Базар багыл элек. Жакса байланышка чыгып көрүңүздөр, туугандар. Мына ушундай кийинки аттарды тартып улантайын мен. Канчага кетти, аке? Так. Сыр боюнча калды окшойт. А, сыр боюнча, бул ат дагы сатылып кетти. 2 жаш. Кунан экен да? Бою канча чыгат, аке? Ой, билбейм. Е, машина болсун. Нак бекерлер апарып коюп. Ооба, базарда. Түшүп калайын деди го. Аяк жакка таштап. Эр бош экен да. O'g'il bola urishyapti endi. Tut, tut, tut. Abdulaziz mayoqqa yur, ona otni qo'ri. Алдыңызбы, алдыңызбы? 76 миңге. Жакшы кетиптир. Бунун жашы кандай экен? Базарым келди. 1 жашар. 85 миңге баасы чыгып атат, туугандар, мына тайдынчы. 1 жашар экен. Баа болуп аткан 3 жашар быштынын баасы 55 миңге чыгып тур, туугандар. Бербей атат экен. Аттын жашы канчада, тууган? 6 жашар. Иши бар дең, а баасы канча? А, жөн эле минип турасыңар. 6 жашар аттын баасын билгенде телефон номерин калтырып өтмөкпүз, туугандар. Тилекке каршы, номер калтыра албайбыз. Биз жогоруда биринчи көрсөткөн атты, ушул атты тартып өткөнбүз. Баасын 250 миң деген, туугандар. Ушул аттын ээсинин телефон номерин сиздерге калтырып өтөйүн. Айта бериң эми номерди. 0507 26 55 50. Ушул номерге байланышка чыгасыздар. Баасын, жашын бир кайталап коелу, а? Жашы 5 жашар, баасы канча эле? 250 миң сом. Ооба, 250 миң. Көрдүңүздөр. Байланышка чыгып көрүңүздөр. Аз бунда тартып өтөм. Мына ушул жерде дагы бир жакшы сындуу тайлар турат, туугандар. Мына арткы көрүнүштөрүн сиздерге биринчи көрсөтүп өтөбүз дагы. Булардын жашын, баасын билип өтөйлү. Булардын жашы 1 жаштан өтүп, 1 жаш 3 айлык. 1 жаштан өттү, а? Мына Абакан. Абакан мунал, а? Абакан. Азыр наркы немелерге 13 келген. Көкүрөктөн тартып. Ооба. Мына ушу тайлар, туугандар. Мына Абакандан келген экен. Жашы 1 жаш, 2 айлык, 1 жаш, 3 айлык деп ушундай деп айтты ээси. Азыр мен сиздерге баасын жана ошондой эле ээсинин телефон номерин сиздерге калтырып өтөм. Андан кийин мына бул Омскийден келген деди. Каяктан келди эле, ака, бул? Омскийден, ооба. Мынакей, булардын бунун дагы жашы 1 жаш, 3 айлык, туугандар. Булардын баасы канча, ака? 200 миңден. Экөө тең 200 миңден, 400 миң кем бар. Мен байланыш номерин сиздерге калтырып өтөйүн. Телефон номерди айтыңыз эми. 0508 менен 06 06 00 00 80. 80. Ушул номерге байланышка чыгасыздар. Тайлар жаккан болсо, кеңири маалыматты алып, баалашып көрсөңүздөр болот, туугандар. Мындан да бир жакшы бир сындуу тай сатылды, туугандар. Канчага кетти ушул? 55. 55 миңге. Жашы канча экен? Жазга кунан. Жазга кунан. Породасы кандай экен, билесизби экен? Местный да. Россиядан келген бизе. Ja, местный. Мынаны алып барып күтөп берип келе бир жолу. Он машинаны чыгат. 55 миңге мынандай тайды алсаңыздар болот экен, туугандар. Мынанда дагы бир сындуу тай турат. Ассаламу алейкум, таксыр. Тайдын жашы канча да? 1 жашардан өттү. Баасы канча экен? 120 миң. Базар багылыштыбы, сураштыбы? Канча берди? Эми келдиңиз. Номериңизди калтырайлыбы, эмне кылайлы? 08 80. 27 17 17. 08 80 дейсизби? Кандай номер бул? Ушундай номер барбы? Мен эми угутам бирок чындыгында. 08 80 20 канча эле? 17 17. 27 17 17 номерине байланышка чыгасыздар. Дагы мына ушул тай жаккан болсо, байланышып көрүңүздөр. Мына тайдын дагы баасын билип өтөйлү эми. Таксыр, тайдын жашы канчада? Полторашка. Калтаптай. Канча экен баасы? Баасы канча экен? Я, сиз канча дедиңиз? 70 миң экен. Номериңизди калтырайлыбы? Же сатылып кетеби? Сатылып кетсин, а? Базарыңызды берип сатылып кетсин. Номерди берсек, сатылып кеткенден кийин. Ассаламу алейкум. Өзүбүзгө Бе бабылдат, а, туугандар. Бир ооз сүттөн билип өтсөк болор эди, а? Бул эне балабы же? Жок, экөө эне бала эмес. Эне экөө эки башка. Мынау жанындагысы эркекпи, ургачы? 110 000 болду. Жанындагысы эркекпи? Мына эркек. Экөө эркек. Бар, бар. Ушундай ушинтип адашып турам, туугандар. Эми алыстан чындыгында бээге окшоп көрүндү. Жанында кулуну экен деп ойлоп, бээ экен деп келдим да. Экөө тең тай экен. Кетти анаке. Канчага кетти? 10-го. 110 миңге. 55 миңден кетиптир эки тай. Экөө тең полторашкаларбы? Мына берки кунан экен, а? Берки кунан экен. Жакшы. 110 миңге кетти экөө тең. Ассаламу алейкум. Аттын жашы канчада, аке? 5 жашар. 5 жашар. Баасы канча экен? Баасы? 100 000. Наркычы? Жанындагы. 75, 70 000. 70 000 болуп берип атат, а буга. Аттын жашы канчада, акем? Аке. А, мынага берип атабы? 60 000. Аке, аттын жашын, баасын айтып коесуз экен. 100 000. Жашы канчада? 6 жашар. Номериңизди калтырайлыбы? 76 менен 00 03 07 номерине байланышка чыгасыздар, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Ушул аттар жаккан болсо, байланышып көрүңүздөр. Экөө тең 100 миңден кеми бар экен. Мынасы 70 миңге баа болду экен. Мынандай эми бир жакшы быйылкы кулундар келиптир, туугандар. Бааларын бир сыйра сурап өтөйүн. Ассаламу алейкум. Жакшысызбы? Кулундар быйылкылары бар эле, а? Канча эркек, канча ургачы? Төртөө эркек, экөө ургачы, булар бар эле быйылкы кулундар. Баары бири алты баш, туугандар. Азыр мен сиздерге ээсинин номерин калтырам жана ошондой эле баасын билип өтөйүн. Буларды канчадан дедиңиз? Эркек, эки эркек, экөө ургачы беле? Ооба, төртөө эркек. Төртөө эркек, экөө ургачы. Кандай дедиңиз булардын баасын? Ургачы өзгөчөбү же баары эле бир баабы? Барбы? Канчадан миңден? 35 миңден. Жакшы. 35 миңден кем бар. Жакшы кулундар экен. Каерде жүргөн экен булар? Папан. Папанда. Дыйканчылыкпы? Алынган. Алынган, а? Номериңизди калтырайлыбы? А? Эми сатылбай калса, бүгүн базарыңызды берип калат да. 54 менен. 0554 менен 76. 76. 00 28. 00 28 номерине байланышка чыгасыздар дагы. Мына ушул быйылкы кулундар, туугандар. Төртөө эркек, ал эми экөө ургач экен булардын. Көрдүңүздөрбү? Байланышка чыгып көрүңүздөр. Мына дагы бир булардын жашы канча бу тайлардын? 1,5 жашарларбы? 1,5 жашар тайлар экен, туугандар. Баасы канча? Баасы 40 кем бар, наркысы 45 кем. Наркы тору 45, мына берки сары саман 40 миң кем бар экен. Так. Баа болду? Канал улуу. Универсал базары бул. Номер калтырайлыбы? Айтып кет. 0700 менен 15 32 19. Ушул номерге байланышка чыгасыздар дагы. Ээсинен толугураак маалыматты аласыздар. Мындай бир жаш кулун кириптир. Кулундун баасы канча экен? Кулундун баасы 25. 25 000. Эркек, ургачы? Эркек. Эркек. Сураштыбы? Жок, али сурашкан жок. Сурай элек, а? Эми сурайт. Жакшы. Мынандабы мынабу азыр дагы сурап көрөйүнчү биринчи. Бул беби же Бар. Ким базар экен? Бээ болуп атат, а? Канчага беришти? 75 дейт. 75 000. Ушу точно билип алайын. Кээде бээни дагы эле ургач эркек деп ура берет экенбиз. 75 миңге бербей атыптыр ага. Жакшы бээ экен. Ака, бул бээнин жашы канчада? Мээнетти кылдырып. Экиге чыгып калды. А, экини тууган, а? 75ке бербей атабы? Беш алты деп коёбуз. Беш аз. Жакшы. Өтө жакшы бээ экен. Өзүң жакшыбы? Сындуу бээ экен. Канча дедиңиз ээси? 100 000 кем бар. Эшик айтсам, көп айтат. Ээси айта берет тең. Адам тартылбайт негизи. Мал сеники. Эртең ала. Көрдүңүздөр, туугандар, бүгүнкү базардагы баалар мына ушундай абалда болуп турат. Мына ушул жерде дагы бир жакшы бир тай сатылууга чыгып, баасы болуп атат. Азыр билебиз, азыр точный баасын. Мындай өтөбүз дагы. Кайсы баа болуп атат? Мынабы? Тайбы, а? Калды тай экен, а? Ажыратып коюн да, Канчага бербейт аке? 40 deyapti, bu yoq 39,5. А, сатылып кетти го. Канчага кетти тууган? 40ка кетти мынеке. Калта тай. 40 миңге. Бүгүн мен сиздерге Жаңы Ноокат жылкы базарына кирген реалдуу бааларды көбүрөөк чагылдырып өттүм. Бүгүн жакшы сындуу нерселер кирген, туугандар. Мына ушул ат өзгөчө мага жаккан ат мына ушу кашка болду. Байланышка чыгып көрсөңүздөр болот, туугандар. Биз эми кийинки чыгарылыштарды чыгарууга аракет кыла берели. Бүгүнкү жылкы базарды мына ушу менен биз жыйынтыктадык, туугандар. Биздин каналга катталып, катталып, ой пикирди комментарий калтырып туруңуздар.